Кыргызстандык мушкер Азат Үсөналиев эл аралык мелдеште жеңүү чат алды. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын бокс федерациясынан билдиришти. Маалыматка ылайык, JB 2019 мелдеши 7-10 март аралыгында Финляндиянын Хельсинки шаарында өтүп, ага кыргыз жергесинен 9 мушкер катышкан. 9 мартта Үсөналиев 52 килограммга чейинки салмак ченинде өзүнүн алгачкы Индиядан келген атаандашын 4-1 эсебинде жеңип чыгып, ал эми 10 мартта орун алган финалдык беттеште мушкер казакстандык атаандашын жеңип алтын медаль таанган. Эскерте кетсек, Азат Үсөналиев 24 февральда Бишкек шаарында өткөн Советтер Союзунун баатыры Дүйшөнкул Шопокувдун жаркын элесине арналган бокс боюнча эл аралык мелдеште да жеңүүчү аталган.